кыргыздардын барар жери күйөө. Ар бир татынакай бийкеч келечекте бирөөнүн келини. Кыргызда кызын тарбиялап бой жеткенден кийин күйөөгө узатуу салты бар эмеспи? Мына ошондо кыз башка бөлөгө келин болуп барат. Келин барган үйүнүн отунан кирип, күлүнөн чыгуу, тамак жасап, үй жумуштарын аткарып, коноктосуп, эрте туруп кеч жатуу. Эң негизгиси ал барган жеринин урпагын көбөйтүү болуп саналат. Ата-бабаларыбыз барган жерине балдай батып суудай сиң деген кеби бар. Барган жери балдай суудай кылып батырып аларын да унутпоо кажет. Келинин өз кызындай көрүп тарбиялап алгандардын бири Сусар эже. Ал келинин келин эмес, кызым деп эсептейт. Келин деген мындайрак болуп калат да, келин мен кызыле деш керек. Кызым, кызым десең, кандай келин болсо дагы, ошол үйгө келгенден кийин ошол чүйрөгө, чөйрөдө тарбиялап алыш бул кайнененин жана ошол жерде жанагы кайынсиңди менен кайынсиңди да негизинен кайне эжелердин парзы деп эсептейм. Келин келсе эле кээ бирки үй бүлө бар, ошондой кайнене дагы каршы, кайынсиңдилер да каршы, ал андай болуш керек, мындай ушу келин кылыш керек. Келин эмне үчүн кылыш керек? Келин келди, келин деле ошол үй бүлөнүн толук кандуу мүчөсү. Келин баргандан кийин бардык жумуш анын мойнуна илинип, таңдан кечке кулдай кызмат кылганы айдан ачык белгилүү. Жада калса аны билбейт экен, муну билбейт экен деп да тилдеген кайненелер да жок эмес. Келин жаман эмес, барган жери жаман деген кеп жөн жерден айтылбаган чыгар. Бирок ислам дининде да кайненеге эмес, бир гана күйөөсүнө баш ийүү керек деп айтылган. Шариаттагы келиндин ордунда келиндин орду кайненеге жана кайнатага эч кандай толук кандуу кызмат кылсын деген буйрук жок, милдет да жок. Ал толук кандуу буйругуна баш ийип толук кандуу кызмат кылсын деген күйөөсү үчүн гана да. Албетте, келин болуп баруу бул чоң жана жооптуу кадам. Бир үй бүлөнүн учугун улап, очогун, коомтосун тутантуу да бардык эле келиндердин колунан келе бербейт. Келин зирек болуп, жумуштарды так аткарып, сылык сүйлөп турса эле баары жакшы болот дейт каарманыбыз. Эми кайненекине барганда уже бизге ата эне болуп калат уже биринчи очередчо. Анан күйөөңүн сыйлап, ошол биздин милдетибиз кайнененин кызматын кылып, кайненен эмесин айткан нерсесин кылып, анан эми бала чака чоңойтобуз да секинден. Балалуу болобуз, балага тарбия беребиз. Эми ата энебизден уже кайненекине барганда кайнененин уже баласы болуп калабыз биз. Келин улуу адамдардын айткан кеп кеңешин көптөбөй жакшы кабыл алса, кайнене келин ортосунда келишпестиктер болбосо керек. Эмнеси болсо да келинчек тийген жарын урматтап, аны өстүргөн ата энесин сыйласа жакшы турмуштун бир бөлүгү болсо керек. Ананда келген конокту күлүп тосуп алып, ысык чайын узатса мунасага жакшы келин деп чоң энелерибиз айтып келет. Эзелтеден улуулар аялзаты үч баскычта сыноо керектигин айтып келишет. Ал кимдин кызы, кимдин жубайы жана кимдин энеси. Баланы тарбиялоодо жана эрезеге жеткирүүдө да эненин орду чоң. Бардык аялзатына бактылуу эне, бактылуу турмушка алайбыз. Айчурок Каныбек кызы, Эмилбек Каныбеков, Илимбек Эмилбек уулу, Таңдыруу программасы.